Ассаламу алейкум, урматты Узак Ньюс каналын көрүүчүлөрү. Бүгүн 23 августа карат акча алмаштыруу баалары менен таанышып өтөбүз. Анын эсе сиздер биздин каналга катталып коюңуздар жана лайк басып коюңуздар. Бир секунд убактыңыз кетет, сонун лайк басып койсоңуз. Анын эсе биз көрсөтүп баштайлы. Доллар банк компанияна доллар 80 200, рубль 1.30. Капитал акча алмаштыруу баалары болсо доллар 83, рубль 1.30. Финка банк доллар 82.5, рубль 1.31. Доскреда банк доллар 80.5, рубль 1.31. Бакай банк доллар 83, рубль 1.315. Банк Азия доллар 82, рубль 1.31. Кыргызстан банкы доллар 80, рубль 1.315. Сиздер менен Судак Ньюс каналы болду. Биздин каналга катталып коюңуздар. Бардык хабарлардан хабардар болуп туруңуздар.